Бишкекте 35 автобусты Кытайдан алды. Бир ай ичинде 500 автобус толук алынып келинет. Эсиңизде болсо, Садыр Жапаровдун Кытайга болгон мамлекеттик сапарында былтыр бул өлкөдөн 1000 автобус сатып алуу боюнча чечим кабыл алынган. Келишим боюнча өткөн жылы жарымы келген, быйыл болсо жарымы жеткирилүүдө. Автобустар толук келип бүтсө, Бишкектин ичиндеги кичи маршруттук каттамдар алынат. Мындан башка дизель отуну менен жүргөн 1000ден ашык кичи маршруттук каттам шаардын сыртына чыгарылат.